Саламатсызбы, кандайсыздар? Эмнени жыйнап атасыңар? Эмне анчалык чуркап атасыңар? Биз жок деле ошентпейсиңерби? Могу мойкаңарды тазалабайсыңар, таза кармабайсыңар. Могу тряпканын кебетесин тартып кой. Биякта ремонт кылыш керек могуну алдын. Могу жыгачты эмнеге койдуңар эле? Мындай мойкадан болот да муну. Поддон кебетесин тартсаң, кармай албай атам мен. Тартчы бир. Мынакей, поддондун кебетеси. Кирпичтер эмнеге турат мында? Sizlardan tashqari meni xonamga Эже, буну эшикке чыгарып, специально ящикке коюш керек да. Газды. Газдыбы? Эй, бул жерде болбойт, бул жарылсынчы. Саламатсызбы, кандайсыздар? Не сахар берүүчү Умар Даданов. Мага неме берип коесуз? Администратор каякта? Иә. Администратор каякта? Каяктан кирет кухня? Чакырып койгочу админди. Каяктан кирет экен? Кухня жыйнап атышты, берчи. Кухня каяктан кирет? Кухня каяктан кирет? Иә. Каяктан кирет? А эмне, башка эшик жокпу? Салам алейкум. Администратор ушсузбу? Жок, администратор мына жерде. Кухня каяктан кирет? Башка эшик жокпу? Жок. Ушул жерден эле киресиңерби? Ооба. Үстү алынбайбы? Үстү алынбайт. Аркасы каянда? Аркы. Аркы. Аркан ар жакта өтөсүз. Ма, халат, чепчик, бахила берип коесуз? Эмнени жыйнап атасыздар? Иә. Иә. Достор, биякта полдун ходом уборка болуп атат, тигилер тартыш дедилер. Тартыш. Эмне анчалык чуркап атасыздар? Биз жок деле ошентпейсиңерби? Э, байке. Э, байке. Чуркашып эле биякты тартчы, булар без форма жүрөт деген. Бери келбечи сен. Администратор чакырып койгочу мага. Достор, биз Ноокат шаарындабыз, Абдусатар Ажи деген кафедебиз. Анан мойкасынын абалы мына. Тартпачы. Мына ылдый жактарын бүтүп баарын. Ма, администратор чакырып койгочу. Угуп атасыңарбы? Иә. А эмне, могу мойкаңарды тазалабайсыңар, таза кармабайсыңар, иә? Иә. Мойканы таза кармабайсыңар, могу кебетеси кантет могу жердин? Ылдый жактарын көрсөтүп койчу. Кийин айтып жерде тряпкасы жатат, швабрасы жатат, бул жагында мунусу жатат, кийин кирпич. Туугандар, бул жагында да немеси бар экен, кухнясы. Бүт баарын тең жыйнап тазалап атышат азыр, полный. Полный жыйнап атышат. Кандайсыздар? Не сахар берүүчү Умар Даданов. Иштеп атасыздар? Бул жакта эмне, байке? Bu тешин себеби. Жок, негизи эмне кыласыздар биякта? Nima bu? Menda ko'mir bor. Эмне кылып атасың? Очок экен, э? Хорошо, аракет кылып атыпсыздар. Эй, эмне эле чуркайсыңар, я мен тияка кетип калсам эле. Эмне кылып атасыңар? Я, эмнени катып атасыңар? Мен жок деле кылбайсыңар ушунун баарын. Достор, азыр жетишпей калдым мен. Тигинден тияка чуркап, бул жактан бияка чуркап. Анан беркил камера менен тартып атат. Азыр болгон болгондогудай, мен келгенден баштап 5 мүнөттөн бери эч нерсеге жетишпейт. Могу тряпканын кебетесин тартып кой, көрүнүп атат. Мынакей, достор, ушу менен столдун үстүн сүртүп туруп, анан ушул жерден туурашат экен тамак ашты. Андан кийин мына бул даяр шорпо экен, ушуну алып чыгып элдерге беришет. Мусорго тартып кой жактарын. Ар жагы эмне экен? А бул жагы жана жак экен, э? Бул жакты уже жыйнап бүтүп коюшту окшойт. Тартчы. Силерде администратор деген барбы? Бар. Кана, чакырбайсыңарбы? Мама бизге тоже. Могу жерлерди көрсөтүп кой. А бул жаңы элеки картошка экен, картошка туурашат экен. Бул жака да картошка турат экен. Негизи эле, туугандар, могу жер кухня. Мына бул жерден башталса, тетиги жердеги подача, тигини куюп берип атпайбы, ушул жактагы ошондой кухня болуш керек болчу да, таптаза болуп. Эмне болду админге? Админиңер эмне болду, админ? Келбейсиңерби? Кимиңер жооп бересиңер? Келчи, могу кухнядан баштай берели. Мынакей, туугандар, акыбалы. Ноокат шаарынын тургундары, өзүңөр көргөндөгүдөй, бул жакта сумкалары, швабра. Өтүп алайын, а? Тартып койчу жакшылап. Бул жагында холодильник бар экен. Кел. Так, товарное соседство деген нерсе бар, туугандар. Бул мисалы бышыптыр, бышкан окшойт, э. А мына бышкан эт. Ол жерде май, балык, бүт баары менен аралашып жүрөт. Кечирим сурайм, мен перчаткам калып калыптыр. Могу карачы, бул сууну тартып койчу. Арка крепкасын жетесин көрсөтүп кой. Маркировка деген нерсе болуш керек болчу мында. Олар качан жасалды эле? Кайсына? Негизи эле. Баары сегодня болот, бүгүн болот да. Кантип ишендиресиңер мага? Кантип ишендиресиңер? Мына бүгүн болот да, свежий да, мына кара, мына көрсөң болот. Я эмнеге маркировка чаптабайсыңар? Иә. Атыңыз ким? Иә. Байкаш, эмнеге буга чаптабайсыңар? Бул балыккачы, иә? Келсеңиз. Атың эмне деди? Абдулла дейт. Абдулла эке. Абдулла эке, келбейсизби? Иә. Келбейсизби? Ушундай экен, туугандар. Мына балыкты тартып койчу. О, балык деген аябай опасный нерсе да, бул деген муну менен отравление болсо, туугандар. Буга маркировка чапташ керек болчу. Бул качан эриген, каяктан келген, азыр эч кандай соответствующий мага документтерди бере алышпайт да, туугандар. Бул жердеги полнорунан бери тартып кой. Мынакей деңгээлине жараша карайм деп айтам, туугандар. Азыркы деңгээлин карап койгула. Мен бул жак менен жантан бери сылык сүйлөшүп аткам. Ноокатка биринчи жолу келишим, биринчи жолу тартышым болуп атат мен. Ошондуктан сылык сүйлөшүп аткам. Тилекке каршы, өзүңүздөр билгендегидей, акырын сүйлөсөң ушунча. Бул жерлерден бери бүт баарын көрсөтүп койчу. Жүрчү. Качан жыйнайсыңар мойкаңарды, эжекелер? Мойкаңарды качан жыйнайсыңар? Же жыйнап туруп албайсыңарбы? Эртең менен бир кечкен алып Кел. жыйнайбыз да. Азыр. Жок, биякта ремонт кылыш керек мобуну алдын. Могу жыгачты эмнеге койдуңар эле? Жыгачты. Суу болуп кетет да, суусуз жерде көп тура берсе, заг өтүп кетет. 7 минут. А бул жыгачтын алдычы? Жыгачтын алды. Суу бойдон тура береби? Арчыйбыз да, муну арчып турабыз. Качан арчтыңар эле? Азыр. Өтөсүң карагылачы. Колубуз тийбейт да. Өтөсүң карагылачы. Бул негизи мондай поддон койбогула да силерчи. Жана Ошто мен Жаңы-Доор деген жерди тарткам, ал ошол жакта ушундай болчу да, могу поддондун үстүнө басып жүрө берет, жер болсо ошол боюнда жыйын албай эле тура берет да. Бул жерде мойка деп коет да, эжекелер. Э. Тартыш деттин ылдый жагын өтүп туруп жакшынакай кылып көрсөчү. Бу раковинанын ылдый жактарын. Администратор жок, кантип иштеп атышат бу? Жок, администратор ушул жерде. Болду, мына кет ошол. Саламатсыздар. Кандайсыздар? Атыңыз ким? Роза. Я. Роза. Роза. Менин атым Умар Даданов болот. Не сахар берүүчүсү. Ошо келгенбиз конокко. Жанатан бери чакырып атабыз, келбейсиңер. Бул жактагыларыңар кайдыгер карап, өзүнчө эле бүт баарын жыйнап тазаламыш этип жетишип калчудай болупчу, ошентип атышат да. Эмнеге мындай состояниясы, акыбалы силердин бул мойкаңар? Канча жылдан бери иштейсиңер? 5-6 жыл. 5-6 жыл эмес, андан көбүрөөк эмеспи? Жок, ачылганга 8 жыл болду. Ошону айтам. Ачылган 8 жыл болду. Жыйнабайсыңар, тазалабайсыңар. Биз Не сахар долбоорунан айтып эле атабыз, көрдүңүз беле? Ушул мойка именно көп көңүл бурам да менчи. Анткени бул жерден таза идиш аяк чыгат. Бул жерде эжекелер жууп атабы, ошол таптаза бойдон барып туруп, ошол кардарыңардын столдун үстүнө туруш керек да. Азыр карабайсыңарбы? Эмнеге бул поддонду койдуңар эле? Бул эми эжелер Айтса? өздөрү ным өткөзүш үчүн койгон да. А полчу? Пол эмнеге турат анда? Полдон ным урат экен да, эжелер өздөрү эле ылайыкташтырып. Суу болуп катып атпайбы? Мунун ылдый жагын качан көрдүңөр эле акыры? Эжелер өздөрү койдурган да. Жасайм. Муну жылдырып көрөлүчү биз. Эжекелер, буттарыңарды алып койгочу, муну жылдырып коелу. Поддонуңарды алып кеткен атабыз. Э. Эже. Мунун кирлерин карачы. Эңкейгенде көрүп коем. А эмнеге мондай состоянияда, я, эжеке? Карасаңыз, эңкейип. Карап коңуз, эңкейип. Мына. Эмне болуп? Мына бияка колума да тамып атат менин. Мындай мойка деп коет да муну. Эже, жылып коесузбу, пожалуйста? Эжеке. Эже. Эже. Кандай дейсиз? Иә. Иштеп дейм. Иштеп. Иштеп атам. Иштеп дейм. Отан сүйлөй бериңиз дейт. А. Ошо жылып коюңузчу дейм. Бу поддондо жылып койсоңуз, эже. А, поддон. Поддон кебетесин тартсаң, кармай албай атам мен. Тартчы. Мынакей, поддондун кебетеси. Ошо ным тартпасын деп коюп койсоңор, мына поддонуңардын кебетеси. Ошо коюп койгон жыгачыңар. О, кирпичтер эмнеге жатат, эже? Атыңызды ким дедиңиз дагы бир жолу? Иә. Роза эже, кирпичтер эмнеге турат бунда? Сан норма эмне экенин билесизби? Иә, сан норма. Санэпидемстанция келди эле бул жака. Эмне деди эле келгенде? Иә. Кирпич кетип турат экен да, эме турбаны. Жок, турбан турса башка нерсе койгула да, ошо турбан түрткөнгөчү. Биз силерди иштебегиле деп айткан жокпуз. Иштегиле, просто санитардык талаптарга жооп бергидей кылып иштегиле да. Эмне үчүн мойкаңар тигиндей, могу жериңер мондай таза? Ушундай иш болуп турат да бизде. Бул жак эмне, канча күндүк бул жак? Бул жакта күнүмдүк. Бул деле күндө уборка болот, бул деле күндө уборка болот. Бул жакта помойлор көп. Уборка болсо, жаңы элекиндей тетиндей накиптер турбайт да. Полный тазалагыла ошонун баарын. Биз эмне, бекер жүрөбүзбү? Тетиги Бишкектен бери атайын келип, ушул жерге силерге ушуну айтып коеюн деп келип атабыз, эжеке. Элестетиңиз. Биз ошого бул жака келбейлик деп, биз видеолор чыгарып атабыз. Силер көрүп, ошондон сабак алгыла деп. Бунун баары тамаша эмес да, эже. Бизди ойноп жүргөндөй эле элестетесиңер. Эч кандай мына маркировкаларыңар жок. Кана маркировка? Иә. 230 сом деп турабы? Жок, 23 бүгүн. Цена деп турбайбы? Жок, сен 23. А, 23 деп чаптап койдуңар беле? Өзү деле чапталат да. Молодцы. А бул эмне жабылган жок? Мында стрейч пленка менен жапкыла. Молодцы. Маркировка бар, аябай жакшы көрөм да ушундай маркировканы. Бул эмнеге турат? Бул аппарат ушул жерден 5 рубль чыгат. Ичин тартып койчу. Ушундай мындай лишний нерселерди алып эле салгыла да немеңерденчи. Ол жериңерди да, ол холодильнигиңерди карап болгон. Холодильнигиңер. Карагылачы, вообще каша болчу. Перемешку кетип атат, бүт баары аралашып кеткен да. Товарный соседство деген нерсе болот. Монда маркировка чапташыңар керек. Эч ким билбейт мончу качан жасалган. Азыр жасалган деп атат тиякта бала. Мисалы, бул балыкты качан эриттиңер эле? Балык Термо обработкадан өткөн нерсе бар, өтпөгөн да нерсе бар да негизи. Микроб канча градуста өлөт экен, билесизби? Мондай болбойт, эжеке. Жапкыла монун баарын. Силер өзүңүзгө эле жаман просточу. Мен эч кандай урушкум келген жок. Өзүңүзгө эле жаман да. Монун баарын. Ушул жерден бирөө отравление болду деп жаңы элек айтканага деле тээ жактан бери келиппиз ушул жерге атайын. Силер бияктын хозяйкасызбы же администраторбу? Хозяиндерчи? Хозяиндер жок азыр. Монун ылдый жагын карагыла, тряпканы кебетесиң карагылычы. Көрсөтчү, Рыся. Мына тряпканы. Ар жагында эле тигине салатыңар турат, даяр салат. Оңдогула монун баарын. Санитардык книжкаларыңар барбы? Санкнижкалар. Бүт сотрудниктин баарында бар. Көрсөтүңүзчү, көрөлү. Бул швабра эмнеге турат? Кухняда мисалы. Бул атайын специальный силерде помещение болуш керек ушуну сактай турганчы. Силер эмне эле жыйнап атасыңар, айтсаң? Заказ берип атам. Иә. Эмне сада? Эмне эле жыйнап атасыңар дейм. Жыйнап атам. Жыйнап эле чуркап эле жантар дейм. Иә, байке. Эмне эле тазалап атасыңар, айтып койгочу, мен эле ошону билейин. Эбиз өзү постоянно ушундай болот. Кандай дейсиз? Таза турат го. Жок, ошо эмне эле тазалап атасыңар, мен кирер менен ары бери чуркап эле. Как обычно. Мындай кичине чыныгы жүзүңөрдү көрсөткүлө да. Алдантпайчы. Бул жердеби? Ооба, ары бери чуркап жүрүшөт, ошону сурап атам, эмнени жашырып атасыңар депчи. Тамак даярдайт ошол жерде. Бул жериңерде болбойт, санитардык нормаларга жооп бербейт бул жериңерде. По идее. Жакты көрдүм мен. Бейджиктаган болуңуз. Обязательно. Аягына чыгат, тигил жагына чыгат. Берсе көрсөтсөңүз неме санитардык книжкаларды. Эмеде да офисте эле да. Офисиңиз каякта? Каякта? Достор, Ноокат шаарындабыз биз. Дагы бир жолу айтайын. Каякта? Жок атпайбы? Мындай киришке эле болот офисте. Кайсы офисте? Бияктабы? Алып келбейсизби? А эмнеге немелер жок, эжеке? Халаттар. Халатты эмнеге илип койбойсуңар, мисалы, момундай жерлерге? Өздөрүнүн формасы бар да. А силер эмнеге халат кийбейсиңер өзүңөр? Кухняга киресиңерби? Кухняга мен редко кирем, көп кирбейм. Кухняда шеф-повар барбы? Шеф-повар бар. Ким? Бекзат деген. Азыр барбы? Азыр бүгүн жок эле. Ошонун баары тең карагыла да, монтип илинип туруш керек ар бир жердечи халат. Мына байке, карагылачы, кандай сонун кылып, жакшынакай кылып сүртүп атат. Тартып койчу. Жалтыратып сүртүп атат, туурабы? Ушинтип иштесе сонун да. Баардыгы эле ушинтип иштейт эми. Жок, биздин бир эле нерсебиз да, байке. Үйдө ham shu. Ошо бир эле нерсебиз да, мындай таза эле иштеп берип койгула, болду. Sizlardan tashqari meni xonamga tekshiruvchilar, klientlar kiradi, jicha не то joy bo'lsa olmay chiqib ketadi. To'g'ri kirishadi klientlar. O'shuning uchun toza ushlayman. Sizlardan tashqari. Бир сыйра кирип туруп эле айтпадым, аракет кылып атыпсыңар деп. Тетиги ичи болбойт, мисалы, тетиги мойкаңарда бир нерсе кылгыла. Газ баллондор тетиги тигил жакта турабы, э? Көрсөтсөңүз. Эжекебиз каяка кетти? Кетип калдыбы, э? Кетип калды. Достор, мынакей газ баллон. Азыр мен силерге түшүнүктүү болуш үчүн айтып коеюн. Азыр, мисалы, мен ушул газ баллондун жанында турганым өзү эле кооптуу да. Эгерде бул газ баллон жарылып кетсе, бул жактын, бул жердеги жаш балдар иштеп атышпайбы, достор? Ошол жаш балдар жана жаш жигит, кыздар, ошонун өмүрлөрүнө ким жооп берет? Муну канчадан бери айтып эле атабыз, эшикке чыгаргыла деп. Муну эшикке чыгарып, специальный жана ящикке коюш керек болчу да. Эже, буну эшикке чыгарып, специальный ящикке коюш керек да. Газды. Газдыбы? Бул жерде болбойт, бул жарылсачы. Бул өзү көз. Шаардан билесизби, бир кыз өлүп калган жарылып. Көптөгөн адамдар өлгөн ушунун айынан. Жарылып кетсе, ким жооп берет? Караштырабыз. Чыгаргыла ушунун баарын. Айтып эле атабыз, айтып эле атабыз, укпайсыңар. Тигил жагы ошондо кухняга кирип кетет, буягынан чыгабызбы, э? А эттерди каяктансыздар? Эттер ушул. Өзүңөр алып келесиңерби, э? Салам алейкум. Кандайсыз? Не сахар берүүчү Умар Даданов. Эме? Справкалар барбы? Көрсөңүз. Кандай справка керек? Ветврачтыкы. Полный справка. Жок, бул кайсы даталар? Бу 14. 1 ай, 2 ай полный топтонуп келе берет да бизде. Masalan, керектигини стройга беребиз, ака, мына жака көч беребиз да. Именно азыркы, мисалы, бул этке деп мен сурап атсам, сиз мага кайсыны көрсөтөсүз? Бер. 25, 11 ноябрь. 830. Mana. Mana shu oxirgi. 14, 12 дейт. Ошондо алар эле, азыр андан кийин ала элексиңерби? Yo'q, undan keyin, aka, 18, 18 kuni so'yganimizda iste'molga berdik, aka. Shu oxirgi. Biz 3 kun, 4 kunda bir so'yiladi-da, ikkita, uchta mol so'yilib, ana bu yoqqa. Өзүңөр соесуңар, э? Yo'q, убойный цехда so'yiladi. Ошо өзүңөр тандап барып, өзүңөр союп, өзүңөргө эле кетет турбайбы эттердин бүт баары, э? Ошондойбу? Ha, o'zimiz ham bozordan tanlab olamiz, anan убойный цехда so'yiladi. Все хорошо, рахмат.